Финанс Кредит Банк. Саат 9тан 50 мүнөт өттү, достор. 02си, экинчи ай. Доллар 86,30, доллар өсүү байкалууда. Евро 94 сом, казак теңгеси 0,125 тыйын, рубль 1 сом 22 тыйын. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 2 февраль 2023-жыл, Бишкек шаары, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көргөзүп беребиз. Видеого лайк басып, биздин каналга катталып кетиңиз, валюта курстары менен кабардар болуп турасыздар. Анда кеттик. Бул обменкада доллар 86,30, евро 94 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 22 тыйын, фунт 95 сом. Авиакасса боюнча бул номерлерге байланышсаңыздар болот. Усман, доллар 86,30, евро 94 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 22 тыйын, фунт 90 сом. Капитал Банк, доллар 86,30, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 22 тыйын, казак теңгеси 0,13 тыйын. Финка Банк, доллар 86,30, евро 94 сом 80 тыйын, рубль 1 сом 22 тыйын, казак теңгеси 0,13 тыйын. Анистрим, доллар 86,30, евро 94 сом 80 тыйын, рубль 1 сом 22,5 тыйын, фунт 105 сом. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикирлерди комментарийге калтырып кетиңиздер. Аба ырайы бүгүн бүркөк. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Доллар боюнча бир аз көтөрүлүп кетиптир. Сурасак, доллар жок дейт сатууга. Мына ушундай болуп жатат.